Ассаламу алейкум, урматтуу Эреже Плюс программабыздын көрөрмандары! Бүгүн, Кудай буюрса, Москва жергесинде Домодедово аэропортуна келдик. Бул жакта биздин мекендештер абдан көп экен. Мына ушул жерде мекендештерден жол белгилерди сурадык. Канчалык деңгээлде жооп берет, азыр биз менен бирге көрүңүздөр. Ал эми биздин медиа өнөктөш Учкунбек каналына терең ыраазычылык билдиребиз. Медиа өнөктөш Учкунбек каналы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менин атым Рамазан. Менин атым Чыңгыз. Чыңгыз мырза, канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? 2017ден бери. 2017ден бери. Кайсы жакта окудуңуз эле? Ала Букада, ДОСААФта окугам. Ала Букада ДОСААФта окудуңуз? Ала Бука району, ДОСААФта. Жакшы. Канча жылдан бери Москва жергесинде такси кызматында эмгектенесиз? 2017ден бери. 2017ден бери. Макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Хорошо. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Кирпич. Остановка запрещена. Алдыда темир жол бар деген эскертүү белги. Бар дейт, э? Эскертүү. Бул деле ошо эскертүүчү белги. Алдыда темир жол бар деген белги. Бул жакта шлагбаум, без шлагбаум деп бөлүнөт, э? Мунусунда эмне экен? Мунусунда шлагбаум бар деген белги. Бар дейт, э, туура. Бул алдыда подъем бар деген эскертүүчү белги. Канча пайызга деп? 10%. 10% дейт, э? Бул спуск 12%. Бул алдыда эки тараптуу карама каршы жол белгиси, эскертүүчү. Эскертип атат, э? Эскертип атат. Бул разворот запрещено. Жакшы. Бул эскертүүчү белги, алдыда солго бурулганы болот, кошумча жол бар деген солго. Бул солго кирүүгө болбойт. Бул главный дорога. Солго главный дорога. Бул парковка. Платный парковка. Платный услуги деген түшүндүрөт экен, өз жалгыз. Эгерде платный парковка деген түшүндүргөндө, мына жерде парковканын белгиси болуш керек, э? Бул алдыда көзү көрбөгөндөр бар дейт. Бар деген белги, абайлагыла. Жакшы, рахмат. Ушул жерден токтотолу. Анан жалпы ушул биздин Москва жергесинде эмгектенип жүргөн мекендештерге кеңешиңиз болсо, айта кетиңиз. Москва жергесинде мекендешке кайрылып кете турган нерсе, биринчиден, ден соолугун карасын. Бардыгыбызды Кыргызстанда ата энебиз күтүп атат. Анан мен кесиптештериме, коллегаларыма айтарым, жол эрежесин сактасын. Ар дайым өзүнө тың болуп, нарушение кылбай, мыкты иштесин, шашпай. Мен досум 10 000 иштептир, мен деле 10 000 иштешим керек деген ой болбош керек. Ар кимдин ырыскысы өзү менен, Алла Таала берген нерсени терип жейбиз. Ошону айта кетейин. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, сиздин атыңыз? Мухаммед. Мухаммед мырза, канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? 8 жыл. 8 жыл. Кайсы жакта окудуңуз эле? Өзгөндө. Өзгөндө окуп алгансызбы? Ооба. Анда канча жылдан бери Москва жергесинде такси кызматында эмгектенесиз? 3 жыл. 3 жылдан бери таксиде иштейсиз, э? Макул десеңиз, жол белгилери сурайын. Аракет кылайын. Уступи дорога. Дистанция 2,7. Ширинасы. Ширина 2,7 метр экен. Эмне экен? Эскерт болбойт экен. Болбойт дейт, э? Бул көргөзүп койгон, э? Стрелка менен алды, аркасы. Эмне экен ошондо? Кирүүгө болбойт экен. Узуну, э? Узун тура 10 метрден. Бул бир тараптуу поезд жол. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Анча мынча. Анча мынча. Сиздин оюңуз боюнча ушул программа коомго кандай таасирин тийгизип атат? Өтө сонун таасир тийгизип атат. Туура. Билбегендер бар эми, ошо олорго жакшы маалымат болуп атат да эми. Келиңиз. Бул дорожный работа берет, эскертип атат. Главный дорога. Жакшы. Главный дороганын бүтүшү. Бул выезд запрещен. Обгон запрещен легковойго. Негизи эле машиналерге. Негизи ооба. Легковой машинанын коюлган, бирок бардык техникалык эмнеге эмне экен? Мүмкүн болбойт экен. Алдыда животный бар деген. Туннель деген эскертип атат. Жакшы. Кирпич, бул жака кирүүгө болбойт. Бул тракторлорго жүргөнгө болбойт экен. Алдыда пешеход бар экен. Туура. Велосипед алдыда. Бул да эскертип атат. Бул жанагы күндүн так жана жуп сандарына коюла турган, э? Мунусу кайсынысы экен? Бул так болуп калабы? Күндөрүндө болбойт дейт, э? Бул остановка запрещен. Стоянка запрещена. Самолет жабыс учат деген билдирет бул. Туура. Алдыда коркунуч, кооптуу таштар кулайт деген. Таш кулайт дейт. Эскертип атат, эскертип атат. Абайлагыла. Бул жүргүнчүлөргө жүргөнгө болбойт экен, жөө жүргөндөргө. Дистанция 70 метр. Эскертип атат, налево эме поворот бар деп. Болду. Кандай бурулуш дейт? Кооптуу бурулуш деген. Кооптуу бурулуш бар деп эскертип атат, азаматсыз. Жакшы, эң сонун. Ийгилик ишиңиздерге. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, Эреже плюс программасы. Сиздин атыңыз? Алмаз. Алмаз мырза, өтө кубанычтамын. Эфирге чейин дагы аябай талкуу катуу болду. Макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Бирок ага чейин канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 92, 93төн бери. 93төн бери. Кайсы жакта окудуңуз эле? Город Нарын. Город Нарын. Жакшы, эң сонун. Нарынга бара элек болчук, бирок мына Кудайдын буйругу менен Москвада нарындык байкебизден жол эрежесин сурап көрөлү. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главная дорога. Жакшы. Ну, пересечение, перекресток, да, короче. Второстепенная дорога. Пешеход. Такси деп айтты го жана бул дос. Ошону кайталап кое берейинби? Таксинин остановкасы можно, да, короче. Бул одностороннее движение. Жанагыдай да, лежачий полицейский. Высота, ограничение высоты. Бул уступи дороги. Жакшы. Тупик. Разворот возможен. Ограничение закончено 50. Главная дорога закончена. Азамат. Туман. Эми туман да, жамгыр. Нымдуу жол дейбиз. Нымдуу жол дейбиз. Эми мейли. Эми немелер да, мындай адамдар өтө турган, адамдар өтүшү мүмкүн деген сөз да. Платный дорога. Главная дорога налево. Солго болбойт. Ну, перекресток да солго боло турган. Бул негизи кандай белги? Указательный белги. Эскертүү, указательный. Бул запрещен разворот. Равноценная дорога, да? Эки тараптуу кыймыл, э? Кыймыл. Бул, по-моему, или вниз 12%, или вверх, да, что-то эсимен чыгып калыптыр. Бул вверх 10%. Бул жанагы айттым, эмне дедиң? Карабай. Бул со шлагбаумом, переезд железнодорожный. Бул без шлагбаума, паровоз көрдүңбү, түтүн чыгып атпайбы? Бул стоянка запрещена. Бул кирпич деп коет, эми бул запрещен, да, баардык любой движение запрещено. Туура, ушул жерден токтотолу. Рахмат ага. Эң туура жооп бердиңиз. Эми мына камера жакты карап туруп, ушул Орусия мамлекетинде иштеп жүргөн биздин мекендештерге бир туура кеп кеңешиңиз болсо айта кетсеңиз. Туура кеп кеңешим эми, балдар, эрежени сактагыла, шашылбагыла. Бир 5-10 мүнөт силердин тагдырды эч убакта чечпейт. Шашылбай айдасаңар баардыгы болот. Бөөдөн кырсыктан алыс болгула, ак жол бардыңарга. Машинаңардын астыңардан шамал өтө берсин. Эми шашылбагыла да, мындай ынсап кылып айдасаңар, шашылба. Клиент эч жака качпайт. Көп эле могу жамаат бүт эле, по-моему, неме окшойт, таксисттер, э? Такси жамаат. О, шашылбай. Эми ак жолдо баардыгына. Рахмат сизге. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, сиздин атыңыз? Өткүрбек. Өткүрбек мырза, кайсы жактан болосуз? Өзбекстан, Кашкадарыя. Өзбекстандын Кашкадарыясынан. Туугандар, көрдүңүздөр. Канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? 13 жыл. 14 жыл. 14 жыл. Канча жылдан бери Москва жергесинде такси кызматында иштейсиз? Такси кызматыга 3 жылдан бери. 3 жылдан бери. Эми макул десеңиз, мен сизден жол белгилерин сурайын. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главный. Главная дорога. Главный түгәді. Бүттү дейт, э? Запрещенный. Обгон запрещенный. Билет экенсиз го? Ha, bilaman. Mol, ну, hayvonlar. Hayvonlarga yo'l berish. Ha, eskертип атат, алдыда эмне дейт? Мал жандыктар бар дейт. Мол nimalar. Bu tunnel. Кандай белги? Tunnel. Эскертип атат, э? Эскертүүчү белги. Bu запрещенный. Taqiqlangan. Traktor. Эмне трактор? Трактор запрещенный. Бул жака болбойт дейт, э? Пешеход запрещенный. Пешеход o'tuvchi yo'l. Алдыда Ha, пешеход бар дейт, э? Велосипедda o'tadigan yo'llar. Bu tog' kunlari mumkin emas. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Yo'q. Көргөн эмессизби? Birinchi hozir просто сразу javob bergan savol berganga sal odam hayajonlandi. Bo'ldi, keling. Bu Bu ko'chkinchi tosh nima bo'lsa, tosh qulashi mumkin deydi, to'g'ri? Mumkin. Пешеход запрещенный. Ya. Maksimalni o'rtaniki distansiya. Bu поворот. Qo'pti burilish deydi. Поворотni burilish deydi. Bu qisqarishi, главный дорога. Yo'lning qisqarishi deydi. Qanday belgi negizi? Qisqarish belgisi. Eskertib atadi, eskertib atadi. Алдыда жол кыскарат дейт. Рахмат, ушул жерден токтотолу. Эми сизге эркин микрофон sunалы. Жалпы ушул такси кызматында иштеген мекендештерге оюңуз болсо, сунушуңуз болсо айта кетиңиз. Hammaga salom, hammaga omad. Мына бийигирээк кармап алсаңыз. Hammaga omad, hammaga salom. Ойногула, уткула деп. Mayli, sog' bo'linglar. Медиа өнөктөш Учкунбек каналы.